Салам, достор! Мен силер менен кайрадан жолугушканга кубандым. Биз азыр «Бала жана куула» деген ырсапты угабыз. Анан мен силерге айтып берейин. Бала айтат экен: «Аяк куулар, ак куулар, асман көлдү шат куулар, барбы сүйгөн ишиңер, барбы өнөр күчүңөр, баркын билип жактырар?» — десе, аккуулар айтат: «Көлдө учуп каркылдап, күнгө канат жаркылдап, ала тоодой айланып, ага тагдыр байланып, ак сүйүүбүз артылмак», — дейт. А бала айтат: «Ай, аккуулар, аккуулар, айдын көлдү кырк кылар, учар түрүң белеңдеп, кээде коркуп элеңдеп, кетет неге шаштыңар?» — деп айтат экен бала. Эми аккуулар айтат: «Айрым тентек мергендер, абайларын ач чеңдеңдер, андай бизде келет деп, ак куу канын төгөт деп, үрөй учуп ошондон, үрпөйүңбү, жүдөйбүз аяп, бизди адамзат атпаса экен деп тилейбиз». Бала айтат: «Ай, аккуулар, аккуулар, адам сыйын жактырар, алыс учуп кетпечи, алдың көлдү беттечи, кышта жылуу ойнотуп, жайда көлдү бойлотуп, дос бою сен менен, дос бол дүйнө эл менен», — деп бала айтат экен. Ошону менен биздин ырсабыбыз да бүттү. Эмикиде да жолугушканча жакшы калгыла.